Кезек сешка унааларына келип калды, туугандар, адаттагыдай эле. Мерседес С класс унаасын жакшы билсеңиздер керек. Мына бул алдыңыздарда турган, бул гургур сешка экен, туугандар. Ака, пулу канча бунун? 500. 500, а? Сатылдыбы? Жок, сат. Номурду айтып коюң, ака, мына жылын айтып. 555 менен. А? 10 11 51. 51. Жылы канча? 98, 2 4. 2 4. 98 2 4 экен. 98 2 4 объем экен. Мына ушундай. Түтүн эле болуп кетти, туугандар. Өтүп кетели, таксир. Кечиресиз. Бул 94 жылы чыгарган, бул дагы сешка. 79 менен 86 00 02, туугандар. Ушунун номерин ача аласыздар. 1.8 объем экен, механика. Мына жерде көгү турат. Кимден экен бул? 98 жылы чыгарган, 2.6 объем. А жок, 1.8 объем деген. 260 000 экен, туугандар, сум. 73 менен 71 33 98ге чалыңыздар. Мындай көк түстөгү Mercedes Сешка. Жагып атабы? Эми анан да тушунда таза ак түстөгү Mercedes С классына турат. Сешка. Бул 95 жылы чыгарган, объем 1.8 экен, туугандар. Өтө жакшы краска болгон эми, а ичинде. Бул 55 менен 65 75 35 деген номерларга чаласыздар. Ассаламу алейкум, ака. Пулу канча бунун? Канча дейсиз? 420. 420 000, туугандар. Көрдүңүз, салондор бар жогу жайында. Мына ушундай таза сешка. 420 000. Так, С класс дагы бир. Бул 2003, туугандар. 54 менен 94 94 36 компрессор дейт. Ооба, пулу канча бунун? 500. 500, а? Ассаламу алейкум. Жакшысызбы? 500 000 сом. Буларды көрдүңүздөр. Салондор дагы жакшы. Мына ушундай сешка компрессор С класс. Так. Муну дагы сешка турат. Сешка кимден экен, ака? Сизденби? Баасы канча? 280 000? 280 000. Багылып атабы, кыла берсин, ака. 94 жылы чыгарган, 1.8 объем, 0220 менен 13 78 43. Мында ушундай таза сешка экен. Салондорду көрүп атасыздар. Мындай салон экен. Көрдүңүздөр да. Тез арада сүйлөшөсүздөр. Мен арасына мына бул 24 ешканы кошуп коеюн, туугандар. Мерс 124 ешка. Көрүп атасыздар. Бул 94 жылы чыгарган, 450 000 сом сурап атыптыр, 2.2 объем экен, туугандар. 990 менен 00 46 22. Пулу канча, таксыр? 450 боло турганындай жакындаштырып айтпайсызбы? Кем болот да? Жакшы. Авангард деп коюңузчу. Ылдам кабар. Мына ушундай 24 ешкасы. Кайсын дейсиз? 210ба? Кайсыл? Красылар канча, ака, бунун пулу? 6,5 миң доллар экен, тууган. Состояние жакшы дейт. 55 менен 58 88 80. Бул 2.7 объем экен, 2006 жылы чыгарылган, коробка автомат экен, а? Ачтыңызбы? 1006 экен. Chrysler. Chrysler. Мына, туугандар. Көрүп атасыздарбы? Дагы бир Mercedes Сешка унаасы, туугандар, 95 жылы чыгарылган, бул объем 2 экен. 0770 менен 20 21 01ге чаласыздар. Коробка автомат экен. Мына ушундай ак түстө. Салондор жабык. Ээсинин номеруна чалып көрүңүздөр, туугандар. Кеми болушу мүмкүн. Сөзсүз түрдө байланышыңыздар. Видеону улантабыз. Так. Бүгүн сешкалар аз түшүптүр, туугандар. Базардын башына дагы бар эле. Дагы бир Mercedes сешка унаасы, туугандар. Бул 99-жылы чыгарылган, 1.8 объем экен. 74 74 менен 0001 10 деген номерларга чаласыздар, туугандар. Газ, бензин экен. Мына ушундай. Ассалому алейкум, ака. Пулу канча бунун? 450. 450, а? Классик 450 экен. Базар канча сурады, ака? 390 көтөрдү. 390. Бербедиңиз. 400 өптөбү? Тоголок. Сүйлөшүп көрөбүз. Сүйлөшүп көрөбүз, ака, байланышабыз. Мына ушундай. 390го берип өптүр. Көрдүңүздөр да? Сешканын баасы. Дагы бир Mercedes сешка унаасы, туугандар, навесте турат. Бунун чыгарылган жылы 95 экен. 1.8 объем, 505 41 76 76. Пулу канча экен? Ассалому алейкум. Пулу канча, таксыр, бунун? 260. Канча дейсиз? 260. 260 миң сом, а? 260 миң сом, туугандар. Мына ушундай. 260 миң сом. Мында көрүңүздөр. Сүйлөшүп. Анан мына бул Mercedes 190ду көрүңүздөрчү, туугандар. Убагында жаман мода болгон. Эки объем, дизель экен. Караңыздар. Таксыр, пул канча бунун? 380 миң. 380 миң, а? Коробка автоматпы? Жок, механика. Механика. 380 миң сом, туугандар. Телефон номерлары 57 менен 02 47 48. 97 жылы чыгарылган, эки объем.